Калпак чечти, чечпейм мен Это калпакты. головной убор в первую очередь. Жок, чечпейм Да, мен это калпакты. головной убор. Ким айтты антип? А вы кто? Менби? Мен Кыргызстандын жаранымын. Ну и мы в Кыргызстане живем. Болду У вас да. этика есть хоть какая-то? Кандай этика? Что такое этика? Жок, мен калпакты эмнеге чечем мен, айтсаңыз? Ошону айтсаңыз. Молодой человек, будьте так добры, соблюдать правила этики. И не надо снимать на Садыр камеру. Жапаров айтып атат, калпак кийгиле, улуттук калпак деп. А силер кайра чечтиресиңер. Бул туура эмес. Будьте так добры, говорите на русском. А мен орусча билбейм. А мы тоже не знаем. А, жакшы болду анда. Социалдык тармактарда жүргүзүлгөн мониторингдин жүрүшүндө кимиси туура эмес кылып жатат аталышындагы видео аныкталган. Аталган факт Бишкек шаарынын Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын маалыматтарды каттоо журналына катталып, текшерүүгө чейинки иликтөө иштери башталган. Текшерүүнүн жыйынтыгында милиция кызматкерлери видеодо чагылдырылган жарандын өздүгүн аныктап, алар 1998-жылы туулган КТ жана 1984-жылы туулган АК. Кийинчерээк аталган жарандар тергөө кызматына чакырылып, алар менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. АК жаранынын аракеттерине юридикалык баа берүү үчүн экспертизалар дайындалды. Жыйынтыгы менен толук маалымат кошумча берилет. Урматтуу достор, жана калпак боюнча, ызы чуу боюнча азыркы учурда милициялар чалды. Чоң жакка жетиптир, өйдө жака, президент Садыр Жапаровго чейин чара колдонулат. Эми мындан ары көрөбүз эмне болор экен. Анткени укугу жок. Бул былтыр да, мурдагы жылы да ушинткен. Бирок анткени сен колхоз келдиңби кайра дегенденчи, мен анда унчуккан эмесмин. Могу уже үчүнчү жыл, үчүнчү жылдан бери ушинтип аябай истери начар, орус аял, күбөлөр деле бар, муну тастыктап берет, эгерде тастыктап бергиле десе. Ошо, кыргыз элим, ошондой, ошону айтып коеюн дедим. Азыр азыркы учурда мага милиция кызматкерлери чалды, эми мындан ары иш чаралар жүрөт экен. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: Митино метросу, Пятницкое шоссе көчөсү, 35. Телефон номерибиз: 8925 103 27 77. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Күйбө дедиңерби? Вы мешаете. Мына мен бияка жылам, мына жылам бияка. Эмнеси? Можно ходить вот здесь по помытому. Встаньте, выйдите, пожалуйста. Чыкпайм мен, эмнеге чыгам? Да хоть вот так ты мне вот Мына засвети, тартып да атам, вот мына. так, хоть Мына. вот так мне Мына тартып засвети. атам, мына. Ты кто такой? Мен адаммын, Кыргызстандын жаранымын. Я тоже человек Болду анда. Кыргызстана, понимаешь? Болду анда. И не надо так себя вести. Болду да анда. Не надо мне говорить, хватит. Вот тебе хватит. Болду анда. Взрослого человека снимать, который тебе делает замечание. Калпакты чеч дейт. Калпак чечпейм мен эч качан. Чечпе, чечпе. Сен баш кийимиңди алып, бир неменин ичиге киргенде баш кийим алгыла деп атпайбы. Молодой человек, будьте так добры, соблюдать правила этики. И не надо снимать на Садыр камеру. Жапаров айтып атат, калпак кийгиле, улуттук калпак деп. А силер кайра чечтиресиңер. Бул туура эмес. Будьте так добры, говорите на русском. А мен орусча билбейм. А мы тоже не знаем. А, жакшы болду анда. Надо. Зачем надо? Надо. Что вам надо? Калпак чечти, чечпейм мен Это калпак. головной убор в первую очередь. Жок, чечпейм Да, мен это калпак. головной убор. Ким айтты антип? А вы кто? Менби? Мен Кыргызстандын жаранымын. Ну и мы в Кыргызстане живем. Болду У вас анда. этика есть хоть какая-то? Кандай этика? Что такое этика? Жок, мен калпакты эмнеге чечем мен, айтсаңыз? Ошону айтсаңыз. Бири бирибизди тарта алам да. Давайте, давайте, Калпакты снимайте. чеч деп атат. Снимайте, Калпакты чечпейм. снимайте, да, снимайте. Калпак Что вы там чечпейм. заслуженный? Что вы там заслуженный? Мен айылдан келдим, заслуженный эмесмин мен. А, вы с аила? Айылдан келдим. Да, Мен. ну я очень рада. Рахмат. Да, я очень рада. Рахмат. Кроме камеры ничего не знаете? Билбейм. Силерге окшогондорду билсин Кыргызстанда мына. Калпакты чечтирип. Вы кроме камеры что-то знаете? А сиз билесизби? Будьте так добры, встаньте и выйдите отсюда. Чыкпайм, эмнеге чыгам? Выйдите, пожалуйста, отсюда. Эмнеге чыгам мен? Соревнования еще не начались. Будьте Мен так биякта добры. жулуп отуруп турайын бул жерде мен ары Вы кирбе мешаете уборке. Ары кирбе дедиңерби? Вы мешаете Мына мен уборке. бияка жылам мына. УКМК ок жеген аялдын ишин карайт. Тергөөдө жаңы жагдайлар аныкталды. Анда маркумдун коргоо ордери болгону, ал эми экс милиционер тапанчаны мыйзамсыз алып жүргөнү белгилүү болгон. Айыпталуучу УКМКнын тергөө абагына которулган. Өлгүң келсе, Канттын ооруканасына бар. Курултайга келген делегат ысык аталыктардын арасында ушундай кеп калыптанып калганын айтты. Өлгүң келсе, Канттын больницасына бар деп. Себеби дарыгерлер аз, орундар жетишсиз, жүрөк оорулуулар айлап кезекте турушат. Негизи Кант шаарынын ооруканасынын аянты кенен болгондуктан, бизге жаңы заманбап стационардык оорукана куруп берүүңүздөрдү суранабыз.